Саламат Садыкова, небереме апамдын атын койдук. Кыргыз Республикасынын эл артисти Саламат Садыкова неберелүү болду. Бул тууралуу ырчы Инстаграмдагы жеке баракчасына сүйүнчүлөп жазган. Толук маалымат алуу үчүн Саламат Садыкованын өзүнө байланыштык. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Туулганына да, турганына да бир жараткан өзү себепкер. Кызыма энелик бакыт буйруганына миң шүгүр. Өмүрүн тилеп, өздөрү менен өздөрү өнүп өсө беришсин. Неберем Таиландтагы клиникалардын биринде жарык дүйнөгө келди. Кызым мигранттардын бири катарында. Көп жылдан бери чет өлкөдө жашап иштейт. Бактысын да четтен тапты. Аман эсен көз жарып, кыздуу болушту. Атын менин апамдын атынан Мария деп ыйгарылды, дейт ал Кубана. Бул тууралуу Барс медиа жазып чыккан. Самара Каримова акчаны күрөгүсү келүүдөбү? Азыркы учурда Самара Каримова социалдык тармактарда катуу талкууга алынууда. Жакында ырчы жаңы жылга карата чоң концерт бермекчи. Анын катталуучулары Самара сага акча эле керек окшойт деп ачык жазып салышууда. Эскерте кетсек, 24 октябрда Самара Кремльде концерт берип, анысын аябай пиарлаган. Бирок ал концертти биздеги спорт сарайга окшоптуп эле жалаң гана мекендештери барган. Катталуучулары ошондо да билети кымбат деп наразылыгын билдиришкен. Айрымдары Кремльде концерт койсо, ага да Россиянын бир да ырчысы келип коштогон жок деп пикирлерин калтырышкан. Маалымат булагы Аргумент Чекиткейчи.